Assalamu alaikum, hurmatlı bir şey kabar kanalının körüçleri, hurmatlı mekendeşler. Bugün 21 yün 2020 yıl avtorunuk Bişkek, Riyom, Muna Bazarı. Bu üret, Muna Uşu Aldın Sırdan kurtulan porterlerde, oşun deli sprinter balarını biliyoruz. Bugünkü günleri balar kanca olup yatat. Pasajir, sprinter, gruzovay, oşun deli porter 1-2'lerde, Kırıstan'dan jürgen oşun deli sveji perigon kelip yatkan. Муналардын баларын билебиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Портер 1, көк түстө, свежий педагог, 171 пробег, жылы 2001, объем 2.6 механикал, номери 770-47-77-01, азыр ичинен салонун көрөбүз. Басым болсо $6500. Абалы жакшы экен. Дагы бир ак түстө портер 1, жылы 2002, объем 2.6, бас 6.5, номери 505-19-97-96. Болуш канча болот экен? 5300 болот. Канча болот? Канча болот? Соңгу сатта кенде канча болот? Так 400 000 болот го. Болот экен 400 000. 400 000. 400 000 болот. Портер 1, жылы 2001, объем 2.6, 346 пробег, номери 0709-73-78-77, бас $6000. Көк түстө портер 1, абалы жакшы экен. Жылы 2002, объем 2.6, сомун эсептегенде 420 000 сом сурап жатыптыр. Номери 708-76-76-12. Артында мындай нарышкасы дагы таза экен. Портер 1, жылы 2001, объем 2.6, пробег жазылган эмес, коробкасы жакшы дейт, мотор коробкасы. Сомун эсептегенде айтылыш баасы 350 000 сом дейт. Номери 777-76-91-72. Достор, туугандар, бул портердин болушу 330 000 сом болот деп. Номерди жазып сүйлөшүп көрүңүздөр. Портер 1, жылы 2003, объем 2.6, бас 6.5, номери 551-16-16-05. Салону кара түстө кожа. Бир жеринде мындай жыртылып кеткен, сызылып кеткен жери жок экен. Артындагы нарышкасы дагы жакшы экен. Спринтер пассажирский, жылы 2005, объем жазылган эмес, баасы $8300, номери 709-28-80-83. Thank you.
Портер 1, 1 скаттуу, жылы 2007, объем 2-5, 3500 доллар, номери 0713-33-04. Спринтер грузо пассажирдик автобус 2 скаттуу, жылы 2005, объем 2-7, CDI мотор. Катылыш баасы 600 000 сом, номери 0222-95-95-38. Спринтер 308, средний 1 скаттуу, 345 пробег, жылы 99, объем 3, TD мотор. Баасы 7000 доллар, номери 709-55-16. Спринтер пассажирский 1 скаттуу, жылы 2004, объем 2-2, баасы 8500 доллар, номери 705-10-25-20 деген номерде тұрат. Ал салонда ашып көрөбүз, эгер ачып болсо. Жабык экен, анын артынан көрөбүз. Бус сапок, жылы 90, объем 3, механика. Жаңы мотор басылган дейт. Грузовой экендигин эске алып коюңуздар, баасы 145 000 сом, номери 709-799-007. Спринтер, TDI мотор, жылы 2003, объем 2-9, 7500 доллар. Номери 0220-47-04-70. Спринтер 313, CDI мотор, жылы 2002, объем 2-2, механика, расход 10-12, баасы 6800 доллар, номери 555-635-645. Volkswagen Crafter'ды көрсөтөбүз, 1 скаттуу, жылы 2007, объем 3, механика, спринтерге оңошондоп жазыптыр, баасы 11500 доллар, номери пассажирский спринтер, 1 скаттуу, Макси. Жылы 2006, объем 2-2, 7650 доллар. Балын көрүп турасыздар, мотору жакшы экен. Номер бойынша, бұл жердегі номерге қарылсаңыздар болады, 705-44-49-01. Спринтер 210, грузовойды көрсетеміз, жылы 98, объем 2-9, TDI мотор. Азыр ұнаған есімінен сөйлесеміз, айтылыш басы. Негізге басы 5000 доллар деп, болышы қанша болады екен, болышы. Мотор реальный клиент болды түсіріп береміз. Ол үш моментте несін жасаш керек екен? Қазір үш моментте жадай тұрған жерде жоқ. Киловатт 95 киловатт, 4 дөңгелі титан 16, курс патионы жақсы да. Аз біз бұл жерден номерді көрсетіп қойды, шол номерге чалып сөйлесіп көріңіздер.
68, 85, 85, 88 деген номерде турат. Мына үстүндө даяр багажникта бар экен, достор, артында.